Кутмандуу кечиңиздер менен, Оштубу телеканалынын эфирдеги убактысын жаңылыктар маалымат программасынын толукталган чыгарылышы улантат. Студияда Гүлшайыр Турдали кызы. Алгач бүгүнкү чыгарылышыбыздын кыскача мазмунуна назар салыңыздар. Бишкек Ош жолундагы кырсыктан 4 киши каза болду. Эпидемиологиялык абал туруксуз чыңалуу байкалууда. Санитардык норманы так сактаңыз. Бир суткада илдеттен дагы 2 жаран көз жумду. Бүгүндөн тарта Ош шаарында коомдук транспорт жана башка бир топ мекеме ишканалар ишин жандантты. Шаардагы бүгүнкү кырдаал тууралуу кабарчыбыз баяндап берет. Тажикстан акыркы учурларда кыргыз-тажик чекарасында абалды атайын курчутуп жатабы. Мамлекеттик чекара кызматынын жообу бир нече көзүрмөмдөн кийин. Монголия дүйнөлүк пандемияга карабастан Наадам фестивалин өткөрөт. Бул жаңылыктардын кыскача түрмөгү болду. Алдыдагы мүнөттөрдө ушул жана башка кабарларга кененирээк токтолобуз. Бүгүн түндө Бишкек Ош жолунда Каракөл шаарына жакын жерде жол кырсыгынан 4 киши каза болду, дагы 3 адам жаракат алган. Бул тууралуу Жалал Абад облустук жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө бөлүмүнөн билдирди. Нокат районунун Кыргыз Ата айылынын 31 жаштагы тургуну Honda Odyssey машинеси менен Бишкекти көздөй баратып, автоунаасы чукул бурулушта башкаралбай жолдон чыгып 200 метр ылдый түшүп кеткен. Анын кесепетинен Кыргыз Ата айылынын 3 тургуну жаракат алып, Каракөл шаарынын аймактык ооруканасына түшкөн. Айдоочу менен бараткан 3 адам каза болгону кабарланды. Каза болгон жүргүнчүлөр 18-20 жаштагы жигиттер жана 22 жаштагы кыз. Учурда бул окуя боюнча иликтөө иштери жүрүп жатат. Бүгүндөн тарта экономиканы жандандыруу максатында айрым бизнес чөйрөлөрү жана маданий жайлар эшигин ачты. Ош шаарында карантиндик режим көзөмөлдө. Пандемиядан улам 2 ай жумушу токтогон жашоочулар санитардык нормаларды сактоону өз жоопкерчилигине алган. Экинчи этапта жанданган тармактар кабарчыбыздын тасмасында. Бул бурумуздар 4 бөлмөлүү 5-чи кабатта жайгашкан квартира сатылат. Экономиканы жандандыруу максатында өлкөдө дагы айрым тармактар ишин жандантты. Анын катарында буюм, кийим базарлары дагы бар. Бул Ош шаарындагы борбордук базардын соодагерлерине санитардык талаптар коюлуп, эрежелер сакталбаса айыпка жыгылары белгиленген. Санитардык нормаларды каладагы мобилдүү топ көзөмөлгө алат. Азырынча өзүңүздөр байкагандай кардарлардын агымы аз. Каланын борбордук базары илдетти оздуктоо үчүн алгачкылардан болуп 19 мартта жабылган. 75 күн карантинде отурган соодагерлер кардарлардын келүүсүн күтүүдө. Анын катарында соодагер Гүлназ Калыбекова дагы бар. Пандемиядан кийин жумушуна кайткан сатуучу коюлган талаптарды так аткарууга аракет кылууда. Гүлназ айымдын айтымында базар ачылганы жергиликтүү казынага да пайдасы чоң. Бирок сатуучунун соода түйүнү чет элдик туристтер үчүн сувенир болгондуктан кардар келүүсү азырынча күмөн. Эми шарттарды, талаптарды аткарганга тырышып атабыз, мына колубузга перчатки кийип, маска тагынып дегендей. Кудай өзү сактасын. Эми ишибиз илгери болуп кетсин деп атабыз. Ишибиз жакшы болуп кетсин деп атабыз. Эми пока кардарлар жок. Эми быйыл эми мен сувенир сатам да. Быйыл туристтер деле келбесе керек. Миңден ашуун соода түйүндү камтыган базар толук кандуу иштей баштады. Ар бир сатуучунун жоопкерчилиги базар жетекчилигине жүктөлгөн. Борбордук базар алдын ала дезинфекцияланып, күнүнө 2 жолудан залалсыздандыруу иштери жүрүүдө. Илдет жайылып кетпеш үчүн кардарлар дагы бет кап тагынып социалдык аралыкты сактоосу кажет экенин соодагерлер билдирет. Калк менен тынымсыз байланышта болгон үчүн сатуучулар медициналык кароодон милдеттүү түрдө өткөрүлгөн. Обязательно маска менен жүрүү, сатуучулар дагы, сатып алуучулар базарга келгендер, чыккандар дагы ошол талаптарды аткарышыбыз керек. Бизге СЭС тарабынан тапшырмалар берилген. Ошол талаптарды буюрса биз аткарып, анан ушул базарды ачканга аракет кылдык. Бүгүн дезинфекция иштерин жүргүздүк. Эртең менен ошол МЧС ишканасы менен биз келишип атабыз, ошол күнүнө бир маал ошол дезинфекция иштерин жүргүзүш боюнча. Ошондой эле башка талаптарды өзүбүз элдерге түшүндүрүштөрүн жүргүзүп, сатуучуларга дагы, сатып алуучуларга, базарга келген чыккандарга дагы ошол маска менен келип кетүү боюнча жана антисептик колдонуу боюнча баардыгы жакшы. Элдер кире башташты. Биз дагы маанайыбыз кичине эл окшоп жарык, эки айдан ашык жашап аттык үйдө думдалып. Эми азыр эми көңүлүбүз кичине ачык болду. Бала чакага, майда чүйдөлөргө кичине зарыкпай
келе баштадык. Каладагы эң ири жапалак уна базары дагы ачылган. Базар ишемби жана жекшемби күндөрү толук кандуу иштейт. Башка күндөрү кардарлардын агымы жок эсе. Кызматкерлер санитардык көрсөтмөлөргө жараша иш алып барууда. Биз кадимкидей тартипте иште баштадык. Кече ошол бул жакта базар воскресенье күнү эле болот да. Ал күнү адамдар келди, бирок обычный мурункудай келген жок, ошол бир аз аз келди. Адамдар келген кардарларды, сатармандардын баарын ошо санитардык нормаларды так сактоого чакырып айтып, колдорунда антисептик жүзүндө маска менен кирүүгө айтып жатабыз. Эпидемиологиялык кырдаалдын экономикалык ишмердүүлүккө тийгизген таасирине ылайык иштелип чыккан багыттагы программада 50 орундан ашпаган тамактануучу жай, чакан мончо жана ири соода базарлары бар. Ошол эле учурда талаптардын сакталышын жергиликтүү бийлик көзөмөлдөп, күтүүсүз санитардык рейдтерди уюштурууда. Бир кооптонуулар дагы бар. Бирок бизге бул илдет менен жугузуп алган же аныкталгандардын баары бүт бизге чет жактан келгендерден болуп, анан бири бирине контакт болуп бир аз эме болду. Бирок негизинен биз бул боюнча катуу иш алып барып атабыз. Атайын комиссия иштеп атат, ички иштер кызматкерлери, медицина кызматкерлери иштеп атат. Биздин өзүбүздүн жергиликтүү органдар тарабынан, бийлик тарабынан дагы мындай катуу көзөмөлдөө болуп атат. Бизге эми тармактар боюнча билесиздер, ошо шаардын мэринин өзүнүн протоколдук тапшырмалары бар. Ошолор боюнча ар бир мекеме ишкананын же жетекчилер өзүнүн тармагы боюнча иш алып барып атат. Шаарда карантиндик режим сакталууда өлкөдөгү эпидемиологиялык абал орто туруктуу. Мындан улам жарандар ооруга олуттуу мамиле жасап, санитардык эрежелерди так сактоосу зарыл экендиги белгиленет. Көчөдө жүрүүдө беткап тагынуу ар бир жарандын саламаттыгына кепилдик. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, ОШ ТВ жаңылыктар. Ош шаарында коомдук транспорт ишке чыкты. Автобустар ар бир каттам сайын дезинфекцияланып, жүргүнчүлөрдү ташууда. Калада экономикалык тармак жандангандыгына байланыштуу калк муктаждыгы жаралып турган. Жүргүнчүлөрдү ташыган автобустар медициналык каражаттар менен толук камсыздалып, социалдык аралыкка шарт түзүлсө да жарандар сактабай жатканы өкүндүрөт. Кененирээк кийинки тасмада баяндалат. Шаардын дээрлик бардык аймактарына барган 13-чү автобус ар бир каттам сайын дал ушинтип жоолуп дезинфекцияланат. Жүргүнчүлөрдү ташыган автобустардын ичине медициналык каражаттар орнотулуп, кирген адам колун тазалоого тийиш. Ал эми социалдык аралыктын сакталышы үчүн орундуктарга эскертүү кагаздары илинип, айдоочулардан тышкары бир кызматкер санитардык эрежелердин сакталышын көзөмөлдөйт. Калада жалпысынан автоуна муниципалдык ишканасынын 4 каттамы бар. Алардын 2-си троллейбус. 27 орундуу троллейбуска 14 орун коюлуп, жалпы 35 жүргүнчү түзсө болот. Коомдук транспорт таңкы 7-ден кечки 8-ге чейин иштейт. Биз азыр 14 эле место калтырдык, орун. 14 орун калтырдык. Калган 14 адам отурат. Калгандар бир 20 адам тура турган болсо, бир 30-35 тегерегинде адам чыга алат да троллейбузгачы. Өкмөттүн токтому 60%дан ашпасын деп отурат. Биз 60%га дагы жеткирбейт дагы азырчы. Курман жандарда көчөлөрдө жүрөт. 13-чү, 12-чү каттам бар, автобустук каттам. Алты Гапарайтеева, Курман жандатка, Масалиева көчөлөрү менен жүрөт. 12-чү каттам мына Масалиева, Гапарайтеева и Жапалакка чейин барат. Ошо жалпы бүгүн 20 троллейбус, 12 автобус чыгардык. Санитардык эрежелердин сакталышына бир катар шарттар түзүлсө да, жүргүнчүлөр кайда бир мамиле жасаганы кооптуу экендигин айдоочулар эскертет. Ар бир айдоочу өздү коргонуу каражаттары менен камсыздалып, экспресс тесттен өткөрүлгөн. Жарандардын саламаттыгы үчүн беткапсыз жүргүнчүлөр коомдук транспортко чыга албайт. Шаардагы негизги каттамдардын баары иштөөдө, ал эми кичи маршруттун жүрүшү азырынча белгисиз. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, ОШ ТВ жаңылыктар.
Ал эми бүгүнкү карата бир сутка ичинде COVID-19 инфекциясынан 2 бейтап каза болду. Бул тууралуу эртең мененки онлайн маалымат жыйында саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Бир бейтап 70 жашта республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынан каза болду. Экинчи бейтап жайыл аймактык ооруканасынын инфекциялык бөлүмүндө каза болду. Ал 67 жашта болгон. Жалпы каза болгондордун саны 16 кишини түздү. Ошол эле учурда бир сутка ичинде дагы 30 адамдын анализинен коронавирус инфекциясы табылды. Жаңы катталган 30 учурдун аймактарга карата бөлүнүшү Бишкек шаарында 9, ал эми 8 Санкт-Петербург шаарынан келгендер. Чүй облусу 1, Нарын облусу 5, Ош шаары 3, Ош облусу 1, Жалабат облусу 2 жана Баткен облусу 1. Ошол эле учурда сутка ичинде 12 бейтап ооруканадан айыгып чыкты. Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын жалпы саны 1433 адамга жетти, алардын ичинен 992 бейтап сакайып чыккан. Бир сутка ичинде 12 бейтап оорукананан айыгып чыгып, жалпысы 992 бейтап ооруканадан чыгарылды. Булар Бишкек шаарынан 6, Ош областынан 3, Нарын областынан 2 жана Жалабат областынан 1 бейтап айыгып чыкты. Бир сутка ичинде COVID-19 тастыкталган инфекциянын жаңы 30 учурунда табылды. Бир сутканын ичинде 1294 лабораториялык тастыктоо жүргөн. Ошол тастыктоонун жыйынтыгы боюнча дагы 30 жаңы учуру катталып атат. Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 3, Ош областында 1 учур, Жалабат областында 2, Нарын областында 5, Чүй областында 1 учур, Баткен областында 1 учур. Жана Россия Федерациясынан келген биздин жарандардын арасынан лабораториялык изилдөөлөрдүн жыйынтыгы менен дагы 8 учур бүгүнкү күнү катталып, жалпысы 1433 учурга жетти. Бүгүн Бишкек шаарында Жогорку Кеңештин экс-төрагасы коомдук ишмер Мукар Чолпонбаев акыркы сапарга узатылды. Маркумдун сөөгү аларча көрүстөнүнө коюлду. Акыркы сапарга узатуу зыйнатына туугандары, достору, кесиптештери, анын ичинде Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков, президенттин аппаратынын башчысы Досалы Исаналиев, саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов келди. Мукар Чолпонбаев кече республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында коронавирус инфекциясынан каза болду. Ал ооруканага 5 майда жаткырылып, ден соолугу начарлангандыктан кайра жандандыруу бөлүмүнө которулган. Кечээ 12:10 өткөндө көрүлгөн реанимациялык чараларга карабастан каза тапты. Коронавирус пандемиясына байланыштуу өзгөчө кырдаал учурунда Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын 3 кызматкери иштен алынды. Шаардык милициянын басма сөз катчысы Замир Сыдыковтун маалыматына караганда, алар кызматтык тартипти бузгандыгы үчүн иштен бошотулган. Алардын ишин министрликтин ички иликтөө кызматы текшерип чыгып, кызматтан бошотууну сунуш кылган. Анткени алар өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал учурунда кызматтык тартипти бузган. Өзгөчө кырдаал шартында 65 милиция кызматкери коронавирус илдетин жугузуп алган. Эл көп топтолгон жерлерде, базарларда, соода борборлорунда жана коомдук транспортта беткап тагынбаган адамдарга мыйзам чегинде чара көрүлөт. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кутбек Боронов республикалык ыкчам штабтын бүгүнкү өткөн жыйынында билдирди. Беткапсыз жүргөн жарандардын коронавирус инфекциясын жугузуу коркунучу жогору. Ошондуктан коомдук жайларда беткап тагынуу боюнча көзөмөлдү күчөтүү зарыл, деди Боронов. Өкмөттүн басма сөз кызматы тараткан маалыматка караганда, штабтын жыйынында мамлекеттик органдарга жүк ташуучу автоунаалардын айдоочуларына карата бекитилген алгоритмдин негизинде ишти күчөтүү милдеттендирилди. Мамлекеттик мекемелерге жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына илдет жугузуп алгандардын байланыштарын так аныктоо, үй карантининдегилерди катуу көзөмөлгө алуу тапшырылды. Республикалык штаб ишин жандаткан мекеме ишканаларда санитардык эрежелер так сакталышы керек экенин, тартип бузулса айып салынарын эскертип жатат. Коомдук транспорт ишке кирди. Азыр жанагы тиешелүү мамлекеттик органдардан турган группаларды даярдап чыгарып ишке киргизгиле экен. Мол массалык маалымат каражаттарында соцсеттерде негизги маселе биздин торговый центрлердеги элдердин жүрүшү, ошол жерде иштегендердин маскасы жок жүргөндөрү жөнүндө болуп атат.
Был главкомный дал требования сшил. Закрытые помещения де, кондук транспорта, все стерто масками нанджирю. Прох, жанагы минималду санитардык нормаларды сактоо боюнча иштерди жүргүзгүлөбүн. Түркия менен Кыргызстандын ортосунда жүк ташуучу каттам ачылды. Жүк ташуучу каттам темир жол жана трасса аркылуу Өзбекстан, Түркмөнстан, Азербайжан жана Түркия аймагын басып, Казакстанды айланып өтөт. Бул жол пандемия шартында жана чек аралар жабылган учурда түрдүү чектөөлөрдү айланып өтүүгө ыңгайлуу. Түркиядан Кыргызстанга азык-түлүк, жеңил өнөр жайы товарлары, курулуш материалдары жана медициналык жабдуулар ташылып келет. Эске салсак, буга чейин Түркия товарлары Казакстан аркылуу өлкөгө ташылып турчу. Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматы Тажикстан акыркы учурларда Кыргыз-Тажик чек арасындагы абалды атайын курчутуп жатканын билдирди. Мекеме тараткан билдирүүдө чек арада жагдайды жасалма дестабилдештирүү тажик тарапка пайдалуу болуп жатканын айтылат. Чек ара кызматынын маалыматына караганда 23 майдан баштап эле Тажикстандын Варух анклавынын тургундары Кыргызстандын Баткен районунун Мойнок жергесинин аймагына мал жайууга аракет кылып жатышкан. Тажикстандын чек арачылары Кыргызстандын аймагында малдын мыйзамсыз жайылып жүргөнүнө байкоо жүргүзүшкөн, бирок Варух анклавынын жашоочуларына чара көрүшкөн эмес деп айтылат маалыматта. Кыргызстандын аймагына мал жандык жайууга болбой турганы боюнча кыргыз тараптын мыйзамдуу талабына каршы Тажикстандын аскерлери Кыргызстандын чек арачыларына карата ок чыгарганы кабарланды. Кыргыз тарап Тажикстанды чек ара маселелерин, коңшулук мамилелерди сактоо, эл аралык укук жана буга чейинки сүйлөшүүлөрдө жетишкен чечимдерге ылайык гана чечүүгө чакырды. 24 майда Кыргызстандын Аксай айылы менен Тажикстандын Варух айылы чектешкен Сунган Баба деген жайлоодо чыр чыгып ок атышуу болгон. Азаттыктын тажик кызматы андан Тажикстандын чек арачысы жарат алганын жазды. Кыргыз тараптан жаракат алгандар жок. Чек ара кызматында кинологтор окуу курсун аяктады. Аларга атайын сертификат тапшыруу азем өткөрүлдү. Кинологтордун кызматтык иттери автоунаада катталган жардыруучу зат, искувар жана чек ара бузуусун кармоо сыяктуу ыкмаларды окуп үйрөнгөн. Курстук окуунун негизги максаты адистик сапаттарын жана аскердик профессионалдык даярдыктарын жогорулатуу. Өлкөбүздүн чек ара коопсуздугун жана бүтүндүгүн сактоо баарынан ыйык экендиги мекен сакчыларына айтылды. Окуу курсту жалпы 16 аскер аяктаган. Практик Абдрайимди көрбөбүз. Да, 26 февралдан бери 3 айлык курс өттүрүштү. Кинологтор даярдоо боюнча өзүндөргө болгондо бүгүн экен 16 аскер кызматкерлери кинолог менен адистикке ээ болушту. 13 чек ара кызматынан 2 өзгөчө кырдаалдык министрликтен жана ошондой эле бирөөсү ички иштер министрлигинен ошоардык башкармалыгынан болуп мына жерде биздин балдар менен кошо биргеликте даярдык өтүп өздөрүнүн күчүктөрүн азыр даярдап чыгышты. Башка областтардан келген, башка аймактардан келген окуучулар бар. Ошо кинология борборунда 3 айдын ичинде окуп, искуварлык жагын кызматтык иттерди үйрөттүк. Ошо 3 ай бою кызматтык иттерди жакшы үйрөттүк деп ойлойбуз. Ошонун көчө мурда күнү 2 күн экзамен тапшырып, мына бүгүн сертификат тапшыруу аземи болду. Бүгүн өлкө боюнча окуучулар мектептерде бүтүрүү кечеси уюштурулган жок. Өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу мектеп бүтүрүүчүлөрү бири-бирин аралыктан куттуктады. Ошондой эле алар жогорку окуу жайга тапшыруу үчүн тесттирлөөгө аралыктан даярданууда. Быйыл Кыргызстанда 59 миңдей окуучу 11-чи классты бүтүрөт. Анын ичинен 1253 окуучу артыкчылык аттестатына талапкер. Теманын калган бөлүгүн Гүлнур Арапбай кызы улантат. Алтынай, Азиз, Бексултан байланышып атат. Араванында баары тынчпы Бексултан? Асан Арыкбаев Ош шаарындагы Уркуя Салиева атындагы зээндүү балдардын жатак лицейинде кыргыз тили жана адабиятынан сабак берет. Эл агартуучу жыл сайын бул күнү бүтүрүүчүлөрдү куттуктап, майрамдык салтанатка катышчу. Бирок бул ирет бүтүрүү кечеси жылдагыдай мектеп аянтында өткөн жок. Асан Арыкбаев бүтүрүүчү класстын окуучуларын интернет аркылуу куттуктады. Бул да болсо сыноо, эч кандай
силер мындай чөкпөшүңөр керек. Али көп күндөр мындан бул жагына да көп жакшы майрамдар, жакшы күндөр болот. Негизгиси силердин ден соолугуңар балдар. Онлайн тиркем аркылуу окуучуларда бир-бирин куттуктап, республикалык тестүрлөгө даярдык боюнча ой бөлүштү. Алар кырдаалды туура түшүнүү менен кабыл алгандыгын билдирип, алдыдагы жогорку окуу жага кадам таштоонун аракетин көрүп жаткандыгын бөлүшүп жатышты. Акыркы оңой кечеси болбой калгандыр. Бирок балким биз эртең жалпы республикалык тестүрлөрдө алтын сертификат алып калышыбыз мүмкүн да. Бул да болсо, бул өзүбүздүн аракетибизге байланыштуу да. Сабакты өтөт, анан аны кайра балдар иштеп жөнөтүп атты туура ката тапшырмасынчы. Анан ошого жараша кезинде эле балдардын ар биринин бааларын мугалим окуучуларга жеткирип атты. А биз администрация бир жумада бир сөзсүз түрдө мугалимдердин сабактары кандай жүрүп атат, алар канчалык деңгээлде балдарга билимди жеткирип атат, катышуу кандай, анын ар биринен чогулушу аркылуу биз отчет алып аттык. Өзгөчө абал режими киргизилип, мектеп жабылган учурда Баяман Эргешовдун маанайы түшкөн. Бирок өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу мектептеги мугалимдердин жардамында аралыктан билим берүү жолго коюлган соң ал жогорку окуу жайга тапшыруу аракетин көрүп баштаган. Биздин негизи кичине маанайыбыз түштү, андан кийин баары жакшы. Эми биздин ден соолугубуз үчүн кылып жатат бардыгы. Биздин эң негизги максатыбыз биринчиден бул ЖРТ сынагын ийгиликтүү тапшырып алуу жана өзүбүз эңсеген кесиптин ээси болуу да. Ал эми мен өзүм геология тарапка тапшырайын деп атам, геолог болуу. Мектепте иштеп аткан баягы мугалимдер ар түрдүү жаштары бар, баягы жашы кичине улгайып калгандары бар, пенсия курагындагылар бар. Ошол мен ойлойм, ошол пенсия курагындагы мугалимдер үчүн кичине алар дагы кичине кыймылдап баягы технологияга кызыгып баары бир балдарга интернет аркылуу маалыматты жеткириш керек. Онлайн сабак өтүп аткандан кийин ошол жагынан кичине пайдасы дагы барбы деп ойлойм. Ош шаарындагы Уркуя Салиева атындагы Зээндүү балдардын жатак лицейинде быйыл 101 окуучу 11 класста, ал эми 160 жакын окуучу 9 класста аяктайт. Кыргызстан боюнча 59 миңдей окуучу 11 классты, 104 миңге жакын окуучу 9 классты бүтүрөт. Ошондой эле окуу жылы 30 майда аяктайт. Бул жылы мамлекеттик экзамендерде болбой турганы кабарланган. Окуучуларга буга чейинки жетишкендиктерине карап баа коюлат. Гүлнур Арапбай кызы, Самат Сайдамат улу, Уларбек Мужуев, жаңылыктар. Өлкөдөгү өзгөчө кырдаал режимине байланыштуу быйыл аймактагы 10-20 жылдык мектеп бүтүрүүчүлөрү да мектепке барган жок. Анын ордуна демилгелүү жаштар калкка пайдалуу иштерди жасоону колго алууда. Алай районуна караштуу Жаңарык айылындагы Ибрагим Умаров атындагы орто мектебинин 10 жана 20 жылдык бүтүрүүчүлөрү өз айылына көпүрө куруп беришти. Буга чейин 30 Адыр каналынын үстүндө жайгашкан көпүрөнүн эскилиги жетип, кооптуу абалга келген. Демилгелүү жаштардын элет жерине кошкон салымы боюнча кийинки тасмада сөз болот. Алай районунун Жаңарык айылындагы 30 Адыр каналындагы суу жайы кышы токтобойт. Айыл тургундарынын айтымында буга чейин каналдын эскилиги жетип, жаз айларында жаш балдарды жан жаныбарларды агызып кеткен учурлар катталган. Быйыл эскилиги жеткен көпүрө жаңыланып, айыл эли кубанып турган чагы. Номер 43-чү Ибрагим Умаров атындагы орто мектебин 2010-чу жылы бүтүргөн 10 жылдык бүтүрүүчүлөр, 2000-чү жылы бүтүргөн 20 жылдык бүтүрүүчүлөрдүн жардамы менен ушул эскидеги жетип калган, иштен чыгып калган көпүрөбүз ушул балдар оңдоп, узундугу 12 метр, бул жактарын кошкондо 20 метрден ашык бардыгын заманбап кылып бүтүрүп беришти. Жалпы суммасы 312 миңден ашык кеткен акчаларын сарптап ушул элге пайдасы тие турган көпүрөнү салып беришти. Жаңарык айылында 1500 ашуун кожолук бар. 30 Адыр каналы Жаңарык айылын экиге бөлүп турат. Айыл жашоочулары негизги борбордук жолго чыгуусу үчүн ушул көпүрөдөн өтүү керек. Кооптуу абалга кептелген көпүрөнү 40 жылдан кийин демилгелүү жаштар өз каражатынын эсебинен оңдоп беришти. Ушунчалык кооптуу кылып тагына тактап коюп, ушунчалык бала чака өткөнгө кыйын эле. Бул жер көпүрөсү. Жылдар өттү, мына 40 жыл өттү да бул мурунку көпүрөсүнө. Мына 40 жылда ушул жерде балдар чоңоюп, ушу балдар мына 10 жылдык, 20 жылдык балдар чоңоюп, жетилип, мына көпүрөнү стандартный кылып, коопсуз,
балачака коопсуз, кеңири балачака түнү күнү өтө турган. Көпүрөнү Алай районунун Ибрагим Умаров атындагы орто мектебинин 10 жана 20 жыл мурун бүтүп кеткен бүтүрүүчүлөрү курган. Ага жергиликтүү эл да көмөктөшкөн. Көпүрөнүн курулушу февралда башталып, бир айдын ичинде толугу менен аяктаган. Аны үчүн 312 миңден ашуун акча каражаты жумшалган. 10 жылдыктар быйылкы, анан 20 жылдыктар менен биргеликте жалпы сметалык баасы 312 468 сомду түзгөн. Ушул Отадыр каналын кесип өткөн көпүрөнү бүтүрдүк. Анан бул жерде 10 жылдык, 20 жылдыктардан сырткары ушул айылдын чет жакта жүргөн тургундары дагы өздөрүнүн көңүлдөрүнө чыгарып акча каражаттарын которуп ушул көпүрөгө өздөрүнүн салымын кошту. Кар көпүрө эле да берди. Кичине эле эки эле турбаны коюп эле анан жан башы мындай стандартный болгон эмес эптеп эле коюп койгон, жыгач багачтан берип эле алып тосмой кылып. Азыр эми бул стандартный көпүрө. Тагына шивеллери койду. Бу балдарга, ушу балдарга өмүрүнө рахмат. Ден соолугу чың болсун. Дайым асманы ачык. Эмне максат менен басып жүрсө, ушу балдар максатына жете берсин. Айыл башчы Русланбек Кеңешовтун айтымында Жаңалайда жыл сайын демилгелүү ишти баштоону мектеп бүтүрүүчүлөрү колго алган. Айтымында былтыркы жылкы 20 жылдык мектеп бүтүрүүчүлөрү айылдын кире беришине арка тургузуп беришкен. Мындай демилгелүү иштер өлкөнүн башка аймактарында да уланып, бүтүрүүчүлөр аймактын инфраструктурасынын жакшырышына салым кошуп келүүдө. Гүлнур Арапбай кызы, Самат Сайдаматулу, Уларбек Мужуев, жаңылыктар. 24-25-26 май күндөрү Ош облустук жана шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлеринен турган атайын бригадалар күчөтүлгөн тартипте иш алып барышууда. Алар жер-жерлерде мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн акыркы коңгуроо 10-20-30 жылдык мааракелерин өткөрүүгө жол бербөө тууралуу буйруктун аткарылышын көзөмөлдөшөт. Милиция эгер чогулуп ушундай азем өткөргөндөр байкалса, мыйзам чегинде жоопко тартыларын эскертти. Ош шаарында мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн кымбат автоунаалары менен шаар кыдырып, сайрандоосуна, шаардан сыртка эс алууга чыгуусуна жол берилбей турганын Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын башчысы Муратбек Боронов бүгүн эскертти. Талапка ылайык, жакынкы күндөрү Ош шаарындагы мектептер, ата-энелер комитеттери менен милиционерлердин байланышы күчөтүлөт. Сурамжылоо иштери жүргүзүлөт. Шаардын кире беришиндеги санитардык карантиндик постторду текшерүүлөр жүргүзүлөт. Ош облустук жана шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери шаарга жакын жайгашкан эс алуу жайларын көзөмөлдөйт. Буга чейин кейиштүү абалдагы Оштогу балдардын жугуштуу оорулар ооруканасы толугу менен оңдоп түзөөдөн өткөрүлдү. 1959 жылы курулган типтик эмес ооруканада капиталдык ремонт иштери буга чейин бир да жолу жүргүзүлгөн эмес. Курулуш иштери былтыркы жылдын август айында башталып, республикалык бюджеттен 8 миллион 600 миң сом каралган. Учурда курулуш иштери толугу менен аяктап, жакынкы күндөрү пайдаланууга берилет. Өзүбүздүн каражатыбыздан жылдырып турууга туура келип, мынау бул жерде ремонт иштерин өзүбүздүн капчыгыбыздан аткарып келгенбиз. Ал эми мына 2020 жылдын март айларында биздин каражатыбызды толугу менен которуп беришти. Ого чейин биз жумушту 80%ын аткарып койгон болчубуз. Ал эми которуп беришкенден кийин мына иштин азыр ремонт иштерин бүтүрүп тапшыруу алдында турабыз. Сокулук районундагы Кызыл Туу айыл өкмөтүндө 5 айыл бар. Аларды ичүүчү таза суу менен камсыздоого аракеттер жасалууда. Новая айылынын эли мурда булактан суусун ташып ичип келишсе, эми ошол эле суу үйлөрүнө киргизилди. Теманы кабарчыбыз улантат. Эркайым Абдибалиева 2 күндө бир иш жерине келет. Акыркы 2 айдан бери ал ичүүчү суу топтолгон жайда булактын суусун зыянсыздандыруу менен алек. Бул жайда жер алдынан чыккан суу ар кандай зыяндуу заттардан арылып, андан соң ар бир үйгө жетет. Булар кошконубуздун себеби, что бул сууну тазалаш үчүн да бул. Инфекция болбош үчүн. Атайын хлораминди даярдап алып, бир суткадан кийин таза бул жака бачокко куюп, элге жиберебиз. Биздин мурунку эски система боюнча ичкен суубуз вообще страшный болчу.
азыр эми таза сууга жеттик деп сүйүнүп отурабыз баарыбыз эле. Кызыл Туу айыл өкмөтүндөгү Новая айылынын эли таза суу менен камсыздалды. Арис программасынын каржылоосу менен мурдагы таза суу системасы капиталдык оңдоп түзөөдөн өттү. Буга чейин суу өткөрүүчү тетиктердин эскилиги жетип, суу чыкпай калган. Капташтарды айта кетсек, өзүнчө бир естественный фильтр деп коет, суу тазалангандай. Муну деген жасап атканда биз технадзор, Арестин кишилери, биздин технадзор баары контролдоп турган естественный фильтр деп коет. Баягы жерге өзүнчө бир слой топурак төшөлүп, андан кийин шагыл, кум, ошондой бир топ иштери аткарылган. Суу негизи таза эле суу чыгып атат, айылга таза суу берилип атат. Бул жайдан бир эле Новая айыл эмес, келечекте Белек жана Шалта айылдарынын эли да суу ичүүгө мүмкүнчүлүк бар. Ал айылдарда курулуш иштери аяктаса, калкка суу жетип калат. Учурда Новая айылында курулган 4 км 700 метр суу өткөрүүчү түтүктө секундасына 30 литр суу чуркап турат. Каждый үйлөрдүн учетчик номерлерден жасылган, каждый айдын аягында келип показания учетчик алып турабыз. Көчөлөрдө ар бир 70 метр сайын кудуктар орнотулган. Аларда атайын эсептегичтер бар. Ал аркылуу ар бир абоненттин сарптаган суусун эсептеп турат. Тургундар бир куб сууга 21 сомдон акы төлөшөт. Айылдагылардын айтымында суу үйдүн ичине кирип бир топ таза болуп калды. Буга чейин биздин айылдарда таза суу болгон эмес. Азыр таза сууна пайдаланып бирге жакшы эле болуп калды. Бала чакабызга деле эч ким эмес таза. Бизди канааттандырат. Баягыдай суубуз мурда суубуз келбей токтоп калып, аябай кыйналчубуз. Азыр үгүтүбүз келип турат. Ичип атабыз сыргап эле, бала чака менен таза самырланып таза суу чыгып калды. Суу түтүктөрүн капиталдык ремонттон өткөрүү боюнча долбоор 2018 жылы башталып, 2019 жылы бүткөрүлгөн. Бул иштер үчүн Арис программасынан аталган айылга 25 миллион сом каралган. Мына ушундай кабарлар бүгүнкү чыгарылышыбызды соңуна чыгарды. Алдыда эртеңки күнгө күтүлгөн аба ырайы тууралуу маалымат жана дүйнө кабарлары. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.